Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Сатууда, туугандар, ушул Россиядан келген кара кашка тай бар экен. Азыр көрсөтүп берели, маалыматын беребиз, туугандар. Тайды бир эки тазалаптыр, болушунча чылада жаткан экен да керегинче. Арка жактары тайдын. Көкүрөктөр, бут туяктары, төрт буту таза, жеп ичиштери жакшы экен тайдын. Сору жактарын көрсөтөйүн. Тайдын баасы, туугандар, 155 000 экен. Долларга канча эле? 1900 кам. 1900 кам. Баасы ушундай болду, туугандар. Тайдын жеп ичкендери, тоолу, баардыгы таза экен. Адрес Аксы, туугандар. Россиядан келген кара кашка, соорулары жайында экен тайдын. Болгону жакшылап уход кылып коюш керек экен, тазалап. Жана шыкылдаганы. Баалар айтылды, туугандар, адрестер айтылды, номерди астына жазып калтырабыз.